Ассалому алейкум. Кудай силерди колдосун, кымбаттуу достор. Микрофондо программанын алып баруучулары Асылбек Бакиров, Кемелбек Жуманазаров, Гүлайым Жаманкулова. Сиздер менен эфирден жолугушканда биз дайыма толкунданып турабыз. Жана азыр сиздер менен өзүбүздүн кубанычыбыз менен бөлүшкүбүз келет. Биз силерден көптөгөн жылуу каттарды алдык. Ал эми кээ бир радио угуучуларыбыз менен телефон аркылуу байланыштык. Сиздердин берген кеңешиңиздер, каалооңуздар, ошондой эле өтүнүчүңүздөр үчүн рахмат айтабыз. Алар бизге жаңы программаларды түзүүгө жардам беришет. Анда эмесе, бүгүнкү биздин берүүбүз эмне жөнүндө болмокчу? Биз менин үй бүлөм аттуу радио рубрикабызды улантабыз жана убакыт тууралуу, тагыраак айтканда балдарды тарбиялоо үчүн жана бул эле эмес өзүбүздүн жакшы жашашыбыз үчүн убакытты кайдан алыш керек экендиги жөнүндө сүйлөшөбүз. Ал эми берүүбүздүн экинчи бөлүгүндө биз кайрадан ыйык жазуунун барактарын ачып, улуу аңгемечи Ыйсанын 10 бийкеш жөнүндөгү үлгүлүү аңгемесин окуйбуз. Биз менен бирге болуңуздар. Кечиңиздер куунак болсун. Анда эмесе, балдардын убактысы жана ата-эненин убактысы аттуу темадагы аңгемебизди баштайбыз. Психологко кайрылганда ата-энелер көбүнчө балдарына керек болгон нерселерге убактылары жетишпегендигин баса белгилешет. Чынында эле азыркы ата-энелердин убактылары аз. Бирок байкоолорго таянсак, тарбиялоонун сапаты убакыттын санынан өзгөрбөйт. Ата-эненин сүйүүсүн убакыт чектебейт. Ата-энелердин мезгили менен балдардын мезгили ар башка. Балдардыкы баардыгы алдыда, келечекте. Ал эми ата-энелердики болсо баардыгы өткөн мезгилде. Бала ата-энелери менен болгон мамилелерин батыраак үзгүсү келсе, ата-эне болсо бул байланышты узагыраак созгусу келет. Балким ошол себептен бизге балдардын убактысы көптөй сезилип, ал эми өзүбүздүн убактыбыз болсо бизге жетишпейт. Көп эле ата-энелерге чарчоо сезими таандык. Алар эс алалы дейт, бирок эс ала алышпайт. Мындай үй бүлөлөр ар дайым шашып жашашат. Ар дайым бир нерсеге жетишейин дейт, бирок жетише албайт. Алар жашоону шаштырып, жакшы мезгилди күтүшөт. Эми мына жашоону баштайлы дешет. Бул ата-энелердин моралдык абалы алардын балдары менен болгон мамилелерине да таасир этет. Мындай үй бүлөдө ар дайым шашуу сезими башкарат. Балдар ар дайым бол батыраак, бат же, ич, шашыл, бол кеттик, дагы кечиктик, батыраак, мени кечиктиресиң деген сөздөрдү гана угушат. Кээде биз балдарды башка себеп боюнча да шаштырабыз. Биз алардын бат чоңоюшун каалайбыз. Батыраак отурса экен, басса экен, окуса экен дейбиз. Мунун баары болот, бирок ушуну менен биз бүгүнкү күндү жашоону, аны менен кошо баланын өзүн да четке чыгарган жокпузбу? Мындай мамиле дайыма ата-энени такай күтүүгө жана шашылууга мажбур кылат. Балким биз баланын бүгүнкү анчалык жакшынакай эмес күнүн сүйгөндү билбеген үчүн чарчап жаткандырбыз. Биз ата-энелер өзүбүздүн ролубуздун маанилүү экенин жана кымбат экенин сезишибиз керек. Баардык нерселерди мээримдүүлүк менен жасашыбыз керек. Бирок балдарды чын эле шаштырыш керек болгон учурда кандай кылыш керек? Кантип баарын бат башка нерсеге алаксыбай жасоону үйрөтүш керек? Бул сапат ар кандай кыймыл аракеттер аркылуу пайда болот. Мисалы сүрөт, оюн, окуу. Бул татаал жана узак процесс. Убакыттын жетишпегендигин талкуулаганда биз жалаң гана көрсөтмө жана буйрук менен баланы өзүн өзү текшерүүгө алууга жана уюштуруучулукка үйрөтө албайбыз деген ойду баса белгилеп кетким келет. Баладан бир нерсени талап кылганда анын жаш өзгөчөлүгүнө карата кыйынчылык болбойбу? Мына ушуну эске алыш керек. Оюндун элементтерин киргизүү керек. Мисалы, баланы шаштырыш керек болсо, же бат кийинтиш керек болсо, баланы өзүңөрдүн шашкалактаганыңар менен кыйнабагыла.
ата энесинин тынчсыздануусун көрүп бала өзү да тынчсыздана баштайт. Андан көрө көңүлдүү жана өз орду менен оюнга айлантуу зарыл. Мисалы, карачы кызым, сени мамалагың колун жууйт. Ой, ал али билбейт да, кел аны үйрөтөлү. Кээде балдар көчөдөн дүкөнгө баратканда, ооруканага же бала бакчага баратканда эркелешип баспай калышат. Бул жерде да оюн жардам бере алат. Мисалы, менин кийген тонум кара, мен кара ат болоюн. Ал эми сен болсо ак тончосуң, сен ак ат бол. Кана ким биринчи чуркап жетет экен? Ушундайда баланын да өзүңөрдүн да көңүлүңөр көтөрүлөт, шайырланасыңар. Бирок көп учурларда бизге чоңдорго күтүүгө үйрөнүү зарыл. Буга да үйрөнүү керек. Мисалы, бала бир нерсе жасап жатканда аны тез токтотууга болбойт. Бул жашта алар башка нерсеге бат өтүп кетүүгө даяр эмес. Баланы алаксытып, акырындан өтүү керек. Убакыттын проблемасы башка нерседен да чыгышы мүмкүн. Кызыксыз эч нерсеге көңүлсүз балдар. Мунун себеби эмнеде? Эгерде бала көңүлсүз болуп, өзүн эч нерсеге алаксыта албаса, бул ата эненин да кыжырына тиет. Бирок таарынчактык, ары бери чуркоо, жүдөө бул дагы эч нерсеге көңүлү жок экенин билдиргенин көп адамдар билишпейт. Бала көңүлсүз болсо, ал азыркы күндү жана өзүн өзү кабыл албай түртүп турат. Бул баланын сүйүүгө, мээримдүүлүккө, өзүнө ата энесинин көңүлүн бурууга болгон муктаждыгы экенин билдирет. Көңүлсүздүк бул ички дүйнөнүн алсыздыгы, мүнөздүн боштугу. Кээде ата энелер өзүлөрү балдарга көңүлсүздүк оорусунун микробун жуктурушат. Мисалы, апасы үй жумушун жасап жатып, кайра жини келип жүдөп жатса, кызы дагы үй жумушуна ушундай мамиле жасай баштайт. Каалабаган иш болсо, ал балага кыйындай сезилет жана ал аны сапатсыз кылып жасайт. Бирок эгерде апасына баланын жалкоолуктун себеби өзүңүздө десек, ал аябай таң калмак. Ошондуктан ар бир ишти кубаныч менен жасаңыз. Кээде ата энелер балдардын кыймыл аракетин өздөрү чектешет. Ашканада ойнобо, темир тезекке тийбе, бычакка тийбе жана башка ушул сыяктуу. Бала баарынан коркуп, өз алдынча иштөөдөн коркуп калат жана кызыкпай да калат. Ал эч нерсе кылбаса, аны урушпайт экенин билет. Ушинтип, балада көңүлсүздүк пайда болот. Кымбаттуу ата энелер, өзүңөргө суроо берип көргүлөчү. Жашоонун кыйынчылыгына карабай, биз келечекке шайыр карап, ишенимдүүлүктү сактай алабызбы? Башкаларга жакшы, жылуу мамиле кыла алабызбы? Бирөөнүн көңүлүн көтөрө алабызбы? Же жамандайбызбы? Канча жолу жылмайып, тамашалап, ырдайбыз? Эгерде бала кубанычтын жана сергектиктин чөйрөсүндө тарбияланса, ал көңүлсүз болбойт. Ал психикалык жактан күчтүү жана дени сак болуп чоңоет. Балдарыңарды көбүрөөк жакшы көрүп, аны көбүрөөк түшүнсөңөр, алар көңүлсүз болушпайт. Убакыт менен тарбиянын дагы бир проблемасы бар. Биздин убакытта балдар башкача эле, жаштар жакшыраак эле. Азыр баары андай эмес. Тааныш сөздөр туурабы? Бирок чын эле ушундайбы? Чын деле илгери жакшы беле? Азыркы балалык көп жаңы нерселерди алды. Жаңы китептер, оюнчуктар, кийимдер, үй турмушунун шарты. Ошондуктан кээ бир ата энелер бүгүнкү турмушка ыраазы, бирок көпчүлүгү нааразы. Бул нааразычылыктын артынан азыркы балдарга мурдагыдан көп талап коюлгандыгы түшүнүксүз болот. Алар көп эмгектенишет, окушат. Азыр балдар менен сүйлөшүү дагы ачык айрым болуп калды. Ата энелер өзүңөрдүн балдарыңардагы жаңы кубанычтуу жашоонун тамырларын байкап, алардын келечекке үмүт менен карашына жардам бергиле. Келечек кандай болот? Ал силерге да байланыштуу. Кенен, эркин өнүгүп өсүү үчүн эмоциялык шарттар керек. Байкоону билүү, кубанганды билүү, балаңардын жакшы сапаттарын билүү, анын досторунун да жакшы сапаттарын көрүүгө үйрөнүү, балага ишенүү, ага өзүнүн күчүнө ишенгенге үйрөтүү, кечиргенди жана сүйүүнү билүү. Бирок мунун баары биздин өзүбүздүн жана балабыздын ар бир бүгүнкү күнүн баалап жана сыйлаганды үйрөнсөк, ошондо гана мүмкүн болот. Ушул ишиңерге силерге бизди сүйгөн, биз жөнүндө кам көргөн,
жана биздин эмнеге муктаж экенибизди билген улуу Кудайыбыз жардам берсин. Бактылуу болуңуздар. Эгер сиздерде суроолор болсо же көбүрөөк маалымат билем десеңиз, анда биздин WhatsApp номерибизге жазыңыз. +1 301 760 60 70. Кайрадан +1 301 760 60 70. Сиздер Мен жана Дүйнө радио программасын окуп жатасыздар. Ким өзүнүн ден соолугун ошондой эле руханий ден соолугун чыңдагысы келсе жана үй бүлөдө болгон түйшүктөрдү чечүүгө муктаж болсо, биздин радио программаларыбыз жардам берет деп ойлойбуз. Бир жолу өзүнүн жерге экинчи келүүсү жөнүндө Иса төмөнкүдөй кыска аңгеме айтты. Кудайдын падышалыгы колдоруна шам кармап, күйөөлөрүн тоскон 10 бийкеш сыңары болот. Бешөөү эстүү, бешөөү акылы жок. Акылсыздары шам чыракты көтөрүшүп, бирок майды алышты унутушкан. Эстүүлөрү шам чырактар менен майларын да алышкан. Бирок күйөөлөрү кечиккендиктен бардыгы үргүлөп укташкан. Түн жарымында кыйкырык угулат. Мына күйөө келатат, чыккыла, тоскула. Анда бардык бийкештер чырактарын оңдошот. Эси жоктору эстүүлөрүнөн май берип койгулачы, чырагыбыз өчүп жатат деп сурашат. Эстүүлөр болсо бизге жетпей калбас үчүн өзүңөр сатуучуларга барып сатып алгыла дешет. Алар сатып алууга кеткенде күйөө келет. Ай эстүүлөр болсо үйлөнүү тоюна киришет. Эшиктер жабылат. Кечирээк келгендер Теңир, эшикти бизге ач дешет. Ал болсо чындыгын айтайын, силерди билбеймин дейт. Ошондуктан сергек болгула. Анткени адам уулунун келишинин күнүндө саатын да билбейсиңер. Бул үлгүлүү аңгеме Матфейден болгон ыйык инжилде жазылган. 25 бап 1-ден 13 ырга чейин. Кымбаттуу биздин угуучуларыбыз, эгерде силерде суроолор пайда болсо же биз менен ой бөлүшкүңөр келсе, бул WhatsApp телефон аркылуу кайрылсаңыздар болот. +996 705 28 48 07. Кайталаймын. +996 705 28 48 07. Жана жаңы маанилүү видеолорду өткөрүп жибербөө үчүн биздин каналга жазылыңыздар. Ден соолукта болгула. Кудайым силерге батасын берсин. Биздин программабыз соңуна чыкты. Көңүл бурганыңыздар үчүн сиздерге чоң ыраазылыгыбызды билдиребиз. Сиздер менен дагы кайрадан аба толкунунда жолугушабызго деген үмүттөбүз. Саламатта болуңуздар.